Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы Гиссар Жалал Абад ютуб каналы. Достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан таза местный гиссар сорттор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Мына ушундай жоон жолпу келген солуктар. Эгерде бул солуктар сиздерге жаккан болсо, шашылыңыздар, ээси менен байланышып, жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Достор, булардын бойлору 85-86 тегерегинде экен. Каштан кара цвет. Ушундай жакшы солуктар. Жаштары төрт тиш, арасында эки гана жаңы эле алты тишке өткөн солуктар. Мындайча айтканда, жап-жаш эле солуктар. Уже алтылар үчүнчү козусун эми берсе керек. Мына ушундай жакшы солуктар. Бааларына жөндүү коюптур. 25 000 сомдон аз маз кеми бар дейт. Жол кирасына кой беребиз дейт. Эгер бул солуктар жаккан болсо, шашылыңыздар. Ээси менен тезден байланышып сатып алыңыздар. Бир катар айдап көргөзүп берсек. Аябай жакшы экен. Сындары дагы, пычымдары дагы, куйрук баштары дагы. Бир катар айлантып көргөзүп койсок. Мына солукту аябай жакшы экен, жоон келген. Бул жерде, мына жерде үчтө, төрттө каштан бар экен. Булар дагы аябай жакшы экен. Достор, бул солуктарга кочкорду аласыз, коесуз, жазда төлүн алып, козуларын карап, жайлоого жөнөтөсүз. Бул солуктардын дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар, шашылыңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Лайкты аябай баса беребиз. Достор, 26 000 подписчикке жеттик. Лайк бассаңыздар, мындан дары көбөйөбүз. Буюрса, сиздердин кызматыңыздарда биздин канал. Достор.